Кайрадан биз намыс командасынын капитаны Дастанын жанына келдик. Кандайсың, Дастан? Жеңиш куттук болсун. Кудайга шүгүр, рахмат. Финалга чыгышыңар менен. Рахмат, Алла разы болсун. Жакшысыздарбы? Жакшы, сон. Бүгүн таң эрте санаа болуп, ичиңде бир уйгу туйгу болуп, анан оюн жыйынтыкталгандан кийин ооп кетиңби? Аябай коркуп турганбыз. Саразөн командасынан даярдыгынан дагы, аттарынан дагы. Аттарынан бактык старт коргондо аттар жатып эле баары. Көп возможность бербейт да. Ал эми адинен ишенип турдук. Крастын кылды. Ошол нар жагынан биз аракет кылып, сырттан Сейитбек байке аракет кылды. Ынтымакташып финалга чыктык, иншалла. Кудайым буйрса ынтымак командасы менен кайрадан финалда буйрса кайрадан мыкты оюн көргөзөбүз деп турабыз, иншалла. Бүгүнкү деги эле Талас чергесинде эң ысык оюндар болду. Ага чейин ынтымак командасы менен Достук командасы ойноду. Алардын оюнун көрүп, кандай тактикаларды түзүү болот экен, кандай оюн көрө алдык. Оюн көрдүңөрбү жалпы? Оюнду биз рахаттанып гана көрүп отурдук, эч нерсе айта албайбыз. Эми ал эки команда тең Кыргызстанда лидер команда. Биз үйрөнүшүбүз керек алардан. Бирок биз үйрөтө албайбыз. Ошол мыкты ойношту. Буйрук Омат ынтымак командасында ооптур. Ошол утуп кетти. Достук командасы ошол эми жакшы оюн баштаган. Эми эч нерсе дей албайбыз. Кызыктуу оюн болду, ошондо келген күйөрмандар эс алып кетти го десем жаңылышпайм. Анан негизи эле команда 1,5 ай даярдандыңар. Балдар өткөндөгү Норус турнирине карата бири-бириңер менен жакшы көнүшүп калсаңар керек. Кошумча эки оюнчу да көнүшө алдыбы? Эми бул эки оюнчу коргоочу оюнчулар, экөө тең. Ошол. Анан баа команда ичинде ошол эле аттар болду. Бирин экин алмашып атты аттар. Основной ошол аттар Норустагы. Анан эми ортодон Путин байкебиз кырсыктап калды. Анын ордуна Аудасбек байке отурду краска. Аудасбек байкенин ордуна Тойчу байке коргоочу болуп келди. Анан Майрамбек байкебиз дагы кырсыктап калды. Бир аз травма алып. Ден соолуктары жакшы. Буюрса кийинки оюндарга чыгат. Ошол күтөбүз оюн таласынан. Ал байкелерибизди дагы эмне деген мыкты оюндар көргөзүп кетишти. Дагы көргөзөт го деп айтылам. Анан Ринат келген ушу. Ринаттын бүгүнкү өзгөчө оюндарынан мындай кандуу? Эми бул жигиттин оюнуна мурун эле көрүп жүргөнбүз, билип жүргөнбүз. Мыкты коргоочу болчу. Ошол жер улактардан көрүп жүрчүбүз. Алексеевканы сүйрөп жүргөн балдардын бири. Бүгүн дагы жабышканын болгон аракетин кылып, чын жүрөгүнөн ойноп бер десем жаңылышпайм. Ошол жакшы оюн болду. Дастан негизи өзүң капитансың. Балдар сага толук баш ийип мындай негизи кандай улууларды башкарыш? Эми бул жерде канча жылдан бери ойноп жүргөн команда дос балдарым бар. Көбү эми оюнда улуу бир 4-5 байкебиз бар эми. Ал жерде өй жактан Сейитбек байке тренер. Ошол киши менен акылдашып, ошол кишинин эми оюнда кандай десе ошондой болобуз. Анан Калыбек эке аттарды мыкты дайындап аткан. Ат бастырганда Калыбек экени угабыз. Оюнга киргенде Сейитбек байкени ынтымакташып, бизге андай жок мында. Укпай коюу, тигиндей мындай. Жакшы балдарга да дагы бир жолу рахмат айтам. Эч ким эчтеке дебейт. Ошол. Буйрса алдыда финал, биздин күйөрмандарга, колдоочуларга чакыртабыз. Эми Кудайым буйрса 23-ндө финал ынтымак командасы менен баардыгыңыздарды ушул жерге келип, тартип менен ошол көкбөрүнү өнүктүрүүгө салым кошуп, колдоп коштоп кетиңиздерди өтүнөбүз. Ошол жакшы оюн болот. Баардыгыңыздарды күтөбүз.